Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Ош областуна караштуу Өзгөн районунун Кара Дөбө жайлоосунан малдарды айдап келатып, мына ушул торпок Эркин Тоо айылы менен Кызыл Тоо айылынын ортосундагы Карчыбек айылында жоголгон, туугандар. Ошол жерде айдап келатып, мындан бир жума мурун. Ушул торпокту, унажынды көргөндөр болсо, ушул экрандагы номерлерге агаларыбызга байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар. Жок жаман издеген жаман дейт го, туугандар. Андыктан көргөн билгендер болсо, короңуздарга адашып кирип кетип, байлап койгондор болсо, ушул экрандагы номерге байланышып коюңуздар, сүйүнчүсү бар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 18-сентябрь 2022-жыл. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик, туугандар. Буюрса, Өзгөн жылкы базарынан тайларды, бээ байталдарды тартып көрсөтөбүз. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Ушул видеого бирден былчыйтып былчыйтып лайк басып коюңуздар. Биз бир четте тайларын сурайлы. Канчадан бул тайлар? 25. Төртөө тең элеби? Ооба. Эркек ургачыларычы? Бирдей эле. Кандай, бир ургачыбы же эркек, баардыгы? Үчөө ургачы. Ошо үчөө ургачы, бирөө эркек. 25тен деп атабыз. Үчөө 25тен кеми бар дейт алардын. Сураштыбы, ака? Сурап атышат. Канча? 21ден тегиз сурады, бербеди. 21ден тегиз сурады. Азыраак кошсо бере белесиз? Берет элек азыраак. Азыраак кошкондо берет элек. Жакшы, соодаңыз берсин. Мына кара чекчейген тай канча болуп атат, ака? 23кө алдыңыз. Эркекпи? Ургач. Ургачы. 23 000 сомго алдым дейт. Жакшы, аласыз. Тайлар канчадан болуп атат бул? Кайсысын алдыңыз, ака? 30 берип там. Мынага кара эркек? Эркек. Эркек тай экен. Мынанысы канча бул? Ургач. Ургач. 25. 25. 30га бересиң. Жакшы, мынага 30 берип атат экен. Жакшы тай экен. 33кө бербедим дейт. Мына канча алып атасыздар, ака? Канча деп атасыз? 27,5 сурап. 27,5 деп атасыз же алдыңызбы? Сурап атат. Канча болду, ака? Бар, аналык бар да. 25 беш, а? Таппайсыз. 25 ака, болду. Аны чыгымын берип, аны Деп атабыз. Мына тай канча болуп атат, ака? Бул 28 кәдімгі. 28ке. Эркек, ургачы? Эркек. Эркек тай экен. 28 000 сом кеми бар дейт э. Мына эмнеге байлап коебуз, ака? Акырын. Чоң, мына чоң тайды көрөлүчү. Буту болу узун, казыктары узун. Тай канча болуп атат, ака? Мына чоң тай 35 000 сом. Эркек, ургачы? Ургач экен да бул, ургач. Тай канча болуп атат, аба? Onun da kulağın bir 25 ками. 25 кеми. Ургач, эркек? Kulağının жарымы. Эркек. Эркек тай экен. 25 000 сом кеми бар дейт. Onun da kulağının жарымы. Тайлар канчадан болот, ака? Ассалому алейкум. Тайлар 30дан. 30дан. Эркек, ургачы? Эркек. Эркектер. 30 000 сомдон кеми бар дейт. Сураганычы? Ар кыл сурап атат. Ар кыл сурап атат. 22, 23, 22, 23, 25ке чейин сурап атат андай. Канча бердиңиз, аба? 26? 26 000 сом. Эркек, ургачы, ака? Эркек. 26 000 сом берип атат. Тура келбесе, кышта. Канча ушу кара тай? 25. 25 000, а? Эркек, ургачы? Эркек. Эркек. Канча сурады? Базар сурай элек. Сурай элек. Мыналарынчы канчадан булар? Мына экөө 30дан. Экөө 30дан. Ургач, эркек? Эркектер. Эркектер. Наркы чоңураак окшойт. Ол чоң 40 миң. 40 000 сом кеми бар. Бул эркек. Бул да эркек. Эркектер бул дагы. Жакшы. Канча бул байтал? 37ге алдым. 37ге алдыңарбы, а? Жакшы алыпсыңар. Канча болду, ака? 41 000 сомго алдым дейт мына. Жакшы алыпсыз, а? Мына Рамазан алыптыр. Багасы мал. Ызат келсин атка. Алып барып багасың эми, кудай кааласа. Жакшы. Жакшы бакпын, майлыбы? Семирткен. Семиз кылып алып келген. Мыналарды сурайлы. Алындыбы тайлар? Канчадан болду мынасы? Экөө тең эле 26тан, а? Төрт, а? 26, 24. Кетти экөө. Мына тай канча болду? Канча болду? 60 000 сом кеми бар дейт. Өспүрүмдөр экен төртөө тең. 60 000 сом кеми бар дейт. 90 берген жакшы. Экен экенчи. 60 кеми бар дейт мынанычы. Азыр четтен дагы байталдарды көрөлү, секеден семиздериненчи аралап. Мына ээси башка экен да. Кара канча экен, кара? 60 жакыны. Орто союшка деле орто экен. Тай канча экен? Тай канча экен? Жок, сиз канча? 40 000 сом кеми бар дейт. Жакшы. О, ошол жакта семиздеринен аралап сурайлычы. Анкаман дагы семиз байталдар сизденби? Бизден да, бизден. Канча деп атасыз? Бул 45 миң. 45 000. Наркы 55 000 дейт. 50 000. 50 000. 45. Экөө тең ургаачы байталдар. Эркектерби? Эркек тайлар экен. Жок. Эркек тайлар экен булар. Семиздерин өтөлүчү. О, ошол жака. Жаныбар. Семиздери аз го. Канча берип атышат? 65 беришти, бербеди дейт. 80 000 сом кеми бар дейт сиздер. Байтал. Эти орто. Көрөсүң. Канча деп атасың? Ассалому алейкум. 80 кам бар деп атам. 80 кеми бар. Канча сурады? 71 сурап. 71 сурап атат дейт мына. Жаш кандай болуп калды? Канчаны тууган бети? Жаңасы. Жаңасы болду, а? Жаңасы экен. Жакшы. Эки орто. Кантасыга жакшы? Экиден көрсөң, ha. Көрөсүздөр. Өтө мындай семиз жылтырагандары. Мынау семиз экен бирок. Канча деп атасыз? 90га берем. 90га берип берем дейт. Семиз. Аркасынан да көрдү сорларды. Бээ канча болуп атат, ака? 110 дейби? 110 000 сом дейт. Эти бар экен. 100 сурап атса. 100 сурап атат дейт базар. Бербей атат. Жашычы, ака, канча тууган бекен? Төрттү тууган, быйылкы тубай калды. Төрттү тууган, быйыл кысыр калдык. Бешинчиси болуп дейт. Кайнап калды ичи. Жерде дагы. Кетти да. Канча кетти? Айтуу тарде мынаны. Москвадан келди Эдилбек. 120га кетти. Мына бирөөсү да же баласы менен? Жок, баласы менен. Кулуну менен 120га кетип тур тондар мына бери. Аркасынан көрсөтүп коеюн. Кулуну менен. Байтуба. Мына ушул экөө 120га кетиптир. Жакшы алыптыр. А? Кетти. Кара канча болду, кара тууган? 100. Канчаны тууган бе? Бирди тууган. Бирди тууган. Азыр кысыр уже да, убакыт бар да эми, а? Өткөндө бирөөлөр боозкусун сурап кой дейт. Сурасак, бирөөлөр жазыптыр. Январдан баштап сураш керек дейт. Ар кандай эми? Уже үйдө жүргөн боз да булар. Бозулуп калат да. Кечирээк да. Жакшы. Бе, 90 000 сом кем бар дедиңиз. 83кө сурап бербедиңиз, ака? Ошондой деп атасызбы? Азыр канча тууган бе? Бересиң? Бол, пишти бол. А, бышты байтал болдубу? Бышты байтал жакшы экен да. Анда келечеги чоң экен да. Үйдөн кармап келдим. Үйүрдөн кармалып келиптир. Эми үйүрдө жүргөн болсо, бооз болсо керек эми, а? Боз да, Бооз. Айгырда жүргөн. Ооба. Ман көрсөмө, досум. Жакшы. Соодаңыз жоксун, ака. Мына четтен көрөлү. Алындыбы? Канчадан болду, ака, мына кара? Канчага? 85тен үчөө кетти тегиз. Мына үчөө. Жакшы алыптыр. Семиздер. Биз кам 100 берип атышат. Же алдыңызбы? 99 000 сомго алыптыр. Семиз экен. Жакшы экен. 99 миңге сатып алдым. Канча болду, ака? Канча дедиңиз? 12 миң барат, а? 90 деп атам. 90 000 сом. Сураганычы? Сурай элек. Жакшы сурак. Азыр эле келдик дейт. 90 000 сом кем бар дейт. Бышты байтал экен бул. Семизин Көлөкөгө турайынчы. канча берип атышат? 80 беришти, ака. Мынагабы? Мынага, буга 95 беришти, ака. 95 000 сом берип атат дейт. Сар экен. Зың, ака, жети. Семиз экен, а. Акчы? Бул 100 деп атам, 80 беришти. Көк деген. Акамы? 100 атасыз. 80 беришти. Жакшы. Канчаны тууганбы бул? Жаш. 5 тууган. 5 тууганбы? Жакшы. Азыр боз сыры? Азыр эми жазда билинет экен. Жазда билинет, да? Жайлоодо жүрүп келди. 100 атабыз, ака, 100. Канча деп атасыз, ака? Ассаламу алейкум. 75 жакын деп атам. 75 000 сом жакын. Жемде турган. Пишти Жемде байтал. бышты байтал турган. Жемде турган дейт, туугандар. Бышты байтал. Канча сурады, ака? 65 сурашты. 65 сурады. Жакындап калдыбы? Жакындап калдыбы? Канча калды эле? Азыраак бар. Азыраак калды, кичине. Тууган, канча болду? 76 000 сомго сатып алынды мына бие. Жакшы болуптур.